87 депутат бүт баары алышты, эч ким баш тарткан жок. Эл катары эле алдык, баш тарткан жокпуз. Муктаждыгыңыз бар беле кызматтык унаага? Өзүңүздүн унааңыз бар беле? Өзүмдүн унаам бар. Азыркы автоунааны баардык эле депутаттар баш тарткан жокпуз. Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрадан кызматтык унаалар берилгени белгилүү болду. Аталган автоунаалар бүгүн парламент имаратынын унаа токтотуучу жайында турганын көрүүгө болот. Себеби депутаттарды кызматтык унаа жана башка артыкчылыктардан ажыраткан чечим 2016-жылы кабыл алынган болчу. Кийинчерээк эл өкүлдөрү кызматтык унаа маселесин парламентте кайрадан көтөрүп, айым депутаттарга кайтаруу сунушу айтыла баштаган. Андан соң айымдарга жана төрагага, анын орун басарларына гана кызматтык унаа берилүү каралган. Деген менен бул жолу жаңы автоунааларды азыркы депутаттардын баары алышкан. Сегизинчи чакырылыштын дээрлик басымдуу бөлүгү бизнесмен, ишкерлерден тандалды деп айтылган эл өкүлдөрүнүн баарынын машинасы болгону менен мындай кызматты пайдаланууну бири да четке каккан эмес. Аны жетинчи чакырылышта, билесиз, депутаттар кабыл алган. Анан мен кызматтык автоунааны мурун эле колдонуп жүргөм. Бизде «Шевроле» деген машина, «Шевроле Каптива» болгон. Аны биз шайлоого чейин тапшырганбыз, бергенбиз. Азыр болсо мага кызматтык автоунааны беришти. 87 депутат бүт баары алышты, эч ким баш тарткан жок. Ооба, алдык. А өзүңүздүн унааңыз бар беле буга чейин? Буга чейин бар болчу, ооба. А муктаждыгыңыз бар беле кызматтык унаага? Эми буга чейин биздин чакырылышка чейин кабыл алып койгон бул мыйзамды. Эми башкаларга окшоп эл катары эле алдык, баш тарткан жокпуз. Алдым. Муктаждыгыңыз бар беле кызматтык унаага? Өзүңүздүн унааңыз бар беле? Өзүмдүн унаам бар. Мен муктаждыгым бар, мага өзүнчө унаа алып бергиле дегендик эмес. Бул азыркы күндө Кыргыз Республикасынын жалпы алып барылып аткан саясатынын негизинде берилип атат. Айылдагы айыл өкмөттөрдөн баштап айылдык имамдарга чейин машина, унаа менен камсыздоо жүрүп атат. Бул деген ошол ишмердүүлүктүн алдыга жакшы, сапаттуу жүрүшүнүн негизинде болуп аткан иш деп эсептейм. Неме, мен интервью бербейин деп чечтим. Жок, кызматтык унаа алдыңыз. Негизи эле айтып коеюн, бир жыл, 2 жыл бербейм. Буга чейинки чакырылышта вице-спикер болгон Нурбек Сыдыгалиев эл өкүлдөрүнө кызматтык унааларды кайтарып берүүнү сунуштаган. Ал унаалар депутаттарга эл менен тыгыз иштешүүгө жана маселелерди аймактарда чечүү үчүн керектигин айткан. Кийинчерээк кызматтык унаа алууга жол ачкан тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койгон. Ал эми 2015-жылы шайлоо алдында элге кызматтык унаа, батир сыяктуу артыкчылыктардан баш тартабыз деп сөз берип, шайлоодон кийин убадасынан кайрадан эмнеге кайтышканын айрым депутаттар төмөндөгүчө түшүндүрөт. 2015-жылы, билесиздер, ал да бүгүнкү күндөгү экономика менен салыштыруу салыштырмалуу эмес да. Анткени ал учурларда бюджеттин көлөмү бүгүнкү караганда төрт эсе аз болчу. Ал эле эмес, көп учурларда ошол кызматтык унааны туура эмес колдонуп, ар кандай ДТПлар болуп, ар кандай жанагындай КЖ номер менен жүргөн, уже элдин кыжырына тийип калган маалдардын бири болчу. Ошондо ал өтө популярдуу, андан отказ кылган бул мындайча айтканда популярдуу нерсе болуп, ошону кылган да өзү. Негизи чынына келгенде 2015-жылы ошонун негизинде эле болуп кеткен нерсе. Эми бүгүнкү күнү кайрадан бул мүмкүнчүлүктү берип атат. Эми азыр мыйзам өзгөрүп, көбүрөөк эл менен чогуу болсун деп округ округка бөлүп койбодубу. Демек, сен округ менен түз байланышта болуп, ар дайым ошол округда болушуң керек деген нерсе да. Анан эми баардыгында эле мүмкүнчүлүктөр жок эмес. Мүмкүнчүлүктөр баргандары, мисалы, өздөрү жүрө берсе болот. Эми жоктору региондорго барганга мүмкүнчүлүк болуп ала берсин. Мисалы, мен үчүн региондорго барганда, эгерде барып калсам, аны мингенге мүмкүнчүлүктү алып коердум дедим. А пока өзүм эле машина менен жүргөнгө дагы мүмкүнчүлүк болсо, өзүм машина менен жүрө берем да ушундай. Муктаждык өзгөчө деле жок болчу, өзүмдүн автоунаам бар болчу. Анан азыркы автоунааны баардык эле депутаттар баш тарткан жокпуз. Анткени мүмкүнчүлүктөр чоңураак экен. Биз эми аймактарга чыгабыз, Кыргызстанды кыдырабыз. Ошол учурда бир топ жеңилдиктер болот экен. Эми бул жакшы көрүнүш, мамлекетибиздин өнүгүп аткандыгы, мамлекетибиздин астына жылып аткандыгынын бир үлгүсү десек болот. Эми биз коллегиалдык органбыз да. Анан бул учурда бир депутаттын демилгеси же бир азчылыктын пикири бул жакта эч кандай чечим кабыл алганга мүмкүн болбойт. Ошол себептен эми депутаттардын көпчүлүгү эгерде бул нерседен баш тарта турган болсо, баарыбыз эле колдойбуз. Ошол негизде көпчүлүгү колдосо, биз дагы колдойбуз. Анткени коллегиалдык орган болгондон кийин биз жеке. Эч кандай чечим кабыл албайбыз. Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы канча машина алынганы жана баасы тууралуу маалымат жок экенин, сатып алуу жана автоунааларды бөлүштүрүү боюнча президенттин иш башкармалыгы алектенерин билдирди. Бирок президенттин иш башкармалыгы болсо мындай маалыматтарды парламенттин басма сөз кызматы берээрин белгиледи. Айтор, бул жаатта тийиштүү тараптар комментарий беришкен жок. Жогорку Кеңештин депутаттарына алынган кызматтык унаалар боюнча интервью. Аны ЖКнын эмесине кайрыласыздар, прессасына. А сиз управделого карайт деди го алар. Жок, ошол жак жооп берет ал боюнча. Биз ал жака барган да жокпуз. Ал эмеге, ал боюнча информация ошолор берет. Менде азыр эч кандай эме жок, материал жок ал боюнча. Биз тастыктайбыз машина алгандычы, машина алганын, а бирок алардын жанагы баасы, тиги бул боюнча бизде маалымат жок. Бизде андай УД карайт да, УД ошолор да. Бизде УД жок да, иш башкармалык жок Жогорку Кеңеште. Бүт ошол жактан тейленет биздики, кагазыбыздан баштап тигил эмеге чейин. Эме мен кантип, себеби алар өздөрү таратты, өздөрү алышкан машиналерди, бизге колдонууга гана беришти да. Ал эми аталган автоунаалар боюнча интернет булактарынан төмөндөгүдөй маалыматтарга ээ болдук. Лисян L7 жана L9 автоунаалары бул кытайлык Ли Авто компаниясынын премиум класстагы гибриддик кроссоверлери катары белгилүү. Аталган унаалардын Кыргызстандагы базар баасы жалпысынан 2,7 миллиондон 4,2 миллион сомго чейин, тагыраагы 40 миңден 60 миң АКШ долларга чейин сатылат. Андан сырткары баалары комплектация деңгээли менен кошо чыгарылган жылына жана импорттоочуга жараша өзгөрүп турат. Белгилей кетсек, парламентти андай артыкчылыктардан ажыраткан чечим 2015-жылы келген Республика Ата Журт фракциясынын шайлоо алдындагы негизги убадаларынын бири болгон. Ага ылайык, ошол кездеги депутаттар 120 кызматтык унаадан жана айдоочуларынан, жардамчыларынан жана парламенттин батиринен баш тартышкан болчу. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион, Бишкек.